Мен Айсира областына врач, психотерапевт. Азыр аябай көп суроолор кетип атат. Именно бальзамдын коронавируска болгон действиясын айтып бериңизчи деп сурап атасыздар. Менин өзүмдүн экинчи уулум тоже врач. Баламдын температурасы 38-39га чыкты. Ломка деп коет, баягы суставтардын баары аябай катуу ооруп, слабость болуп жатып калды. Ингаляция кылдырдым, антивирусный дарыларды бердим, эргоферон деп коет, схеманы берип аттым. Балам слабость болуп шалдырап атканда мен балама айттым, балам ушу эки бальзамды ичибичи десем, өзү балам врач болгону менен бул бальзамга көп мындай ишеничи болбойт деле. Ар бир 2 саатта ушу бальзамды бердирдим. Кечке барып туруп температура түштү. Ошонун ичинде дагы биз капельницада кылдык, бул эмеден бальзамдан жеңилдедим деп айтты. Эжем баласынын анализин тапшыртыпты. Температура болуп, жөтөлүп, одышка болуп, такыр баардык витаминдерди, азитромицинди, антибиотиктердин баарын алып атыптыр. Балаңызга 2 сааттан бериңизчи десем, өзүнүн ичкен бальзамын баласына 2 сааттан берип, эртең менен жетиде айтты. Баламдын температурасы түшүп, балам кузду дейт. Кузганда кара нерселерди кузду дейт. Анан кийин балам эс алды деп эжем звонить этти. Өзүңүздөрдүн иммунитетти көтөрөм десеңиздер, балдардын иммунитетин көтөрөм десеңиздер, алып ичиңиздер.